Ring'e salmak için birdik. Grek'in güreşi oyuncu Urmat Tüle görüşülür. Bizim ekendeşimiz yarın finalda Türkiye'lik bir-birge karşı güreş alıp barçatat. Ekran'a jakınırak şakır ötölü. Kırgızstandık balban Kuday buyursa Beksultan Nazarbayev özünün jakşı dengelde görse ötüp finalga joldom alat degen oydoyuz. Alperen bir-bir Türkiye'lik balban aldağı küştü sportçu Özbekistandık Nurbek Hashimbekov tutup alğan jarın finalda. Bizim ekendeşimiz Beksultan Nazarbayev Muhammed Kadır Rasulov tutup alğandığında ait ötölü. Kızıl giyiminin Kırgızstandık balban Beksultan Nazarbayev alımı gök giyiminin Türkiye'lik sportçu Alperen bir-bir. Ekranga jakınırak kelingizder. Dagı bir bizdi mıkты jaŋıdan çıkıp kele jatkan balбандарыбыздын бири Бексултан Назарбаев өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүп, Кудай буйруса финалга жолдом алат деген ишенчтебиз. Бексултан Назарбаев Алперен Бербер. Ушул эле салмактык чемпиондо тагы 82 килограммга чейинки салмактык чемпиондо Грузиялык Геле Волквадзе Иран Ислам Республикасынын өкүлү Алиреза Азизхон менен күрөш алып барат. Ал экинчи жарым финалга өзүнчө кези келгенде токтолобуз. Ага чейин биз Бексултандын беттешин көрүп жана ийгилик каалап туралы. Ортодо калсы индиялык калыс. Түркия географиялык абалдан Европага карайт. Европа өкүлү менен азыр мекендешибиз жакшы деңгээлде күрөш алып барат деген ойдобуз албетте. Алгачкы беттешинде биздин мекендешибиз Өзбекстандык Мухаммад Кадыр Расулов тутуп алган чейрек финалда айтып өттүк. Ал арада калыс азыр кызыл трикошун болбанга бир упай мекендешибизге грек-римде 30 секунда берилбейт. Партер абалы сурагын айтып өтөлү. Индиялык калыс көк кийим жен болгон энелерди түшүндүрүп өттү. Мына кеттик эмесе. Айландырып кетүүгө же болбосо көтөрүп кетүү. Көтөрүүнү тийишкен экен Бексултан Азамат. Соңуна чыгара албай калды тилекке каршы. Упай сурап жатканда эреже бузулду деп. Ай-ай, убакыт соңуна келип жетти жана 2 упай азыр биздин балбанга. Ортодо калыс. Ал эми каптал калыс упай жок экенин көрсөтүүдө. Таблодо 1-0. Челлендж басып жатат биздин мекендешибиздин секунданты. Ооба. Мына эми азыр калыста карап чыгышы керек болот. Демек ошол Бексултан Назарбаев атандашын көтөрүп жаткан учурда буту менен коргонду деген жөө келтирилүүдө менин оюмча. Ошол эпизодду дагы бир жолу көрүп койсок болот. Эми грек-рим күрөшүндө буттун белден өйдө күрөш жүрөт. Баарыңыздар жакшы билесиздер. Демек ооба, буту менен чалып жиберген, мына буту менен чалып жиберген. Түркиялык балбан буттун эч кандай кереги жок болот. Азыр калыстар эми карап чыгып, Бексултан Назарбаев өзү да байкаган аны дароо ортодо калыска эсик билдирмей берген. Бут менен чалды го деген тарзда. Челлендж. Чечим эмне болду? Азырынча чыга элек.
Жарым финал албетте ар бир жыйынтык, ар бир аракет көп нерседен өз каранды. Челлендж биздин пайдабызга чечилип калса жакшы болот эле негизинен. Коңшу килимде дагы күрөштөр кызыктуу уланууда. Бексултан Назарбаев. Азырынча өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүлдү. Эч кандай өзгөртүү орун алган жок. Эсеп сандары 1-0 боюнча калды. Мына кызык. Эми калган мүнөттөрдү абайлаш керек Бексултан Назарбаев. 50 секундадан көбүрөөк убакыт бар. Эч бир соңуна чыгарына. Окуя өнүгүп жатат дагы да андан ары. Секунда калды уктаба деп түркиялык кулбанды матч турушчусу көрсөтмө берип жатат. Ошол эле учурда мекендешибиз да уктабаш керек, абайлаш керек албетте. Бексултан Азамат чындыгында өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүп жатат. 40 секундалар жана биринчи бөлүк соңуна келип жетти. Балбандар өз бурчуна жолдомо алышууда. Назарбаевдин маш туруштар штабы Сулак Рома командасынын башкалуу сатчысы азырмы. Эми негизги биринчи маш туруштуда отурат секундант болуп, бирок мынакей негизги убакытта келди биздин баш маш туруштарыбыз. Туркиялык балбандын бурчун көрсөтүшөдү. 3 мүнөт эптеп чыдап коюш керек же упай жаратыш керек мекендешибиз. Жакшы болот эле. Финалга чыгып кете турган болсо. Азамат азыр мынакей Бексултан жергиликтүү диктор Бексултанга дем күч берип коюш керек экендигин баса белгилеп өттү. Жарым финал чечүүчү беттеш азырынча Бексултан алдыда 1-0 эсебинде, бирок 1-0 күрөштө анын үстүнө 2,5 мүнөт убакыт барда бул ишенчтүү эсеп эмес. Кызыл пассив деп калыстар чечим чыгарышууда жана бир упай эми туркиялык спортчуга ыйгарылат. Бербер Алперен бошолуш керек экенин айтып өттү. Кыргызстандык спортчу бошолуш керек, өзүн колго алыш керек. Ушундай эле абалдан Бербер Алперен атаандаштан күчүлүк берген эмес, мен ойлойм экендиши да бербейт деп. Ой төрт упайлык ыкма. Эсеп сандар 5-1 кезектеги 4 упайлык ыкма. 9-1 эсеп сандар. Аферим оло. 8 упайга жетүүдө ортодо айырмачылык. 2 каршы. Жарым финалда биздин мекендешибиз жеңил узасын татып олтурат. Бексултан Назарбаев. Бир гана мүмкүнчүлүк жаралды жана дал ошол мүмкүнчүлүктү 2 жолу пайдаланып Алферен Бербер финалга жолдом алууда. Өкүнүчтүү. Эми тажрыйба жетишпей жатат мекендешибизге. Кудай буюрса кийинки мелдештерде өзүн жакшы деңгээлде көрсөтөт деген ойдобуз. Жок деген ушу экинчи аракетинде чыгып кетсе болмок керек эмес. Thank you.
Демек, Айпери Медет кызы азыр жарым финалда өз аракетин баштайт өңдөнөт. Жергиликтүү диктордун айтышына караганда.